Самара Каримова көп балалууларга кир жуугуч машина таратат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова демөөрчүлөрдүн колдоосу менен баасы 1,5 миллион сомдук гуманитардык жардамды Баткен облустук чек арага жакын жайгашкан айылдарга таратат. Бул тууралуу ырчы өзүнүн социалдык баракчасында маалымдады. Баткен, Лейлекте, Тажикстан менен чектеш айылдарга 1,5 миллион сомдук гуманитардык жардам таркатабыз. Чек арада жашаган бир туугандар мен үчүн баатырлар. Кайрымдуулук акциямды колдогон Каныбек акебизге Аллахым ыраазы болсун. Тизме бар, буюрса, ар бир жардамды өз колум менен таркатып чыгам. Ун, күрүч, шекер, май, көп балалуу үй бүлөлөргө кир жуугуч машина. Кылган сооп иштерибизди Кудайым кабыл кылсын ылайым. Ыйык Рамазан айыңыздар менен, деп жазды ырчы айым. Ырчы буга чейин жеке каражатынан селден жабыркаган үй бүлөлөргө көмөк берген. Маалымат булагы: Заман Чегит kg.